Эл журттун ажырагыс биримдиги жана бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарган ички биримдик, улуттар аралык ынтымак, достук жана кызматташтык, улуттук ар намыс жана атоолдук ариет, арыбас мээнет, арыбас өнөр, билим аркылуу бакубат дөөлөткө умтулуу, гумандуулук, айкөлдүк, кечиримдүүлүк, табигат менен таттуу мамиледе болуу, кыргыз мамлекетин чыңдоо жана аны көздүн карегиндей сактоо. Кыргыз эли эзелтеден мурас катары аздектеп, муундан муунга өткөрүп сактап келген Манас дастаны. Кыргыз элинин биринчи каганы Барысбек баатыр дүйнөдөн өткөндөн кийин эл туш тушка чачылып кеткен. Кыргыз эли Манасты Теңирден тилеп алган деп айтылат. Кулаалы таптап куш кылган, чачылганын жыйнаган. Атабыз Манас Айкөлшер Алтайга барып туулган. Атын атап Карыжаш ааламга салган чуулган деп Манас баатыр элди бириктирип ынтымакка чакырган. Тайторуга көз салса, жети мойнок жолунда келе жаткан буланы Тайторуну көргөндө ыйлап ийип сабылып, сүрөн салып атууга, Тайторуну тартууга курган энден канникей уруу дүмбө ток менен күптөгүзө бир койду. Эчи мынтык эченжа очогунун огунда көнүп калган Тайтору башын жерге салды эми мындык үнү чыкканда мыкты күлүк Тайтору башын жерге салды эми таштап ийип кужанды аркардай аргыш алды эми бет алдына келгенде карап көрсө Тайтору чоң кашкадан адашып, чоң күрөңгө жанашып калган экен Тайтору. Тайторуну көргөндө көдөңгө сыйбай көп сана көк жал толду жеңгендин көзүнүн жашы монтала чыңырып ыйлап тура албай, чылбырдай чачы буралбай астын энден канникей олбу солбу камчырып оң бетири тебинип эр адамча бакырып жеткиле уран салды эми жеткен жерден торуга оркою түйгөн чоң жылбыр жулуп алып энекең боруна басып алды эми. Тайторуну сүрүп алганда чоң күрөңдөн адашып ак тулпарга жанашып кирип барды Тайтору эпсиз гүлдүк ак тулпар алда гүлдүк бал экен эңкейишке киргенде ак тулпар озот боюнча өргө чыга бергенде Тайтору озот боюнча эпсиз экөө жарышып эки үзөңгү кагышып кайраттуу энден канникей каарданып бакырып ачыбай бакка эки хан кайдасың деп чакырып мунун аркага барганда тобуктай болгон тоосу жок, буур чийген чийин жок, суур каскан ийин жок, кумдуу чөлгө барганда узгундай көзүн кызартып ак тулпардын алдына салып чыкты энекең. Найзага таккан желегим, айкөлдөн калган белегим, тууга заңа чунагым, акылдан башка бөлө эле мен чордуну атайлап энекенин көрө элек ушакчыдан кеп укса атасы мана деп укса арам санап коебу, атасын тарткан эр чиркин арам кылып коебу. Мынча куудай берген соң Тайторум чыгып келген соң кай мураска жетейин, Каралуу бойдон кетпейин, кабылан көк жал өлбөчү, кайгыны башка бербечи. Көкөдөй аттуу жан экен, дүнүйө көкөтөй түрпүк болгон бай экен. Эски Ташкент Чырчыкта жердеп турган бай экен. Көкөтөй аттуу болуптур чар тараптын барына, Көкөтөйдүн дүйнөсү көлдөй жайнап толуптур. Төрт түлүктү күтүптүр, төшү түктүү кара жер Көкөтөйдүн дүйнөгө күчтүүсүнөн бүтүптүр. Журт атасы Көкөтөй узагыраак карыптыр, дүнүйөсү бүт болуп, журт атасы Көкөтөй баласыз болуп калыптыр. Байлыкка салып Көкөтөй жети кат алыптыр, 75ке чыкканча бала көрүп калыптыр. 75ке чыкканда 70 жигит кошчолоп, кулан атып, бөкөн кууп, Салборунга барыптыр. Саякаттап жүргөндө кайыкчын белинен, Медиян чөлүнөн аш бергени окмурун талаадан таап алыптыр. Талаадан тапкан балага 9000гө союптур. Төгөрөктүн төрт бурчун, кыбыланын 40 бурчун Көкөтөй жыйнап алыптыр. Көкөтөй тоюна келгендин баары тоюптур. Тойго келген көпчүлүк бокмурун деп коюптур. Муну менен бокмурун Көкөтөй улуу болуптур. 6 жашка келгенде бай Көкөтөй канетсин, баласынын башына баргектен үкү тагыптыр. Жети катын Көкөтөй баланы жетелеп жүрүп.